Урматтуу мекендештер, биз жумуш орун табуу боюнча жумушубузду алып баратабыз. Бүгүнкү күндө жакшынакай мүмкүнчүлүк, бирок кыздар үчүн. Айлыгы 130 000 рубль. Татарстанда өзгөчө экономикалык аймак бар, Алабуга деген. Ошол жака кыздарды жумушка чакырып жатат. Тактап айтканда, бул жерде сервис гостеприимства, кейтеринг, оператор производства, отделочная работа, логистика, автотранспортный цех жана монтажная работа деген жумуштарга чакырып жатат. 18 жаштан баштап 25 жашка чейин. Өзгөчө экономикалык аймак, 2 күн иштеп, 2 күн бош. Жатаканасын, заманбап жатаканасын, бүт условиясы менен, тамак ашын, бүт баарын камсыздап беришет. Документтерин Кыргызстандан, кокустан учам деп кала турган болсо, жол киресин дагы, документтерин дагы, бүт баарын камсыздап беришет. Менин өзүмдүн балам ошол жерде окуйт жана иштейт. Кыздар дагы окуп жана иштеп, акча да таап жана билим алып алса болот. Телефон номерлерин айта кетейин: +996 501 98 15 68. Мен дагы азыр астына жазып коем. Анан кийин диаспоранын атынан барып аткандан кийин ошол жерде иштеген мекендештерибизди биз өзүбүз барып туруп, 2 айда бир жолу барып көзөмөлгө алып турабыз. Ушундай жакшы жаңылыктар болсо айтып турабыз. Кайрыла бериңиздер, көрүшкөнчө. Салам, мекендештер, арбаңыздар! Москва жергесине, Бишкектеги турак жайларды Россияда мекендештерге сатып жатабыз. Марксистский метросунан сатуу бөлүмүн ачтык. Биринчи төлөмү жок, айына болгону 39 800 сомдон өйдө, 5 жылга рассрочкасы менен жакшынакай шарт түзүп бердик. Кичине турак жай боюнча маалымат бере кетейин. Өзү 18 гектар жерде, ичинде мектеп, детский сад, поликлиника, торговый центр жана өзүнүн паркы менен турак жай кетет. Керектүү нерсенин баары ичинде болот. Бул жакта бүт квадратураларды сунуштай алабыз. 41 квадрат метрден баштап 99 квадратный метрге чейин келип алып кетсеңиздер болот. Кайрылыңыздар, себептен батирлер биринчи төлөмү жок, болгону 100 батирди сатып атабыз, анын жарымынан көбү сатылды. Силер үчүн ушул долбоорду алып келдик. Кошумча сөз? Бул жакта эми WhatsAppка жазсаңыздар болот же болбосо чалсаңыздар болот. Эми биз очередь менен жооп беребиз. Азыр аябай көп заявка болгондуктан, очередь менен жооп берип жатабыз. Күтөбүз сизди. Астына дарегин да жазып коем, телефонду да жазып коем. Толук маалыматты алып туруп, офистен келип, Бишкектен батирлүү болуңуздар.